Салам алейкум, достор! Силер менен кайрадан Рустам. Азыр мен акча снимать этейин дедим Глобустан. Ошол видеону тартып силерге. Ошо, короче, мына Глобуска киребиз. Меню бар. Уже билип калсаңар керек, кандай болуп, эмне болуп атат. Так. Финансы дегенге киребиз. Мына WebMoney, мына 2 доллар 2 цент менде азыр бар. Обновить этсең, дагы кошулат. Мына 2 доллар 2 цент, 88, 880 миллицент. Минутта өткөн сайын кошулуп атат. Эмне дегенде, мен уже достаточно адам чогултуп койдум командама. Ошон үчүн меники уже конкретно могу 2 долларым где-то 3 күндө чогулду да. Где-то мен 20-25 адам немеси менен. Вот. Кандай кылабыз? WebMoneyге мен PayPalга минималка 10 доллар, ошон үчүн мен WebMoneyге чыгарам. WebMoneyге 50 центтен баштап чыгарсаңар болот өдөсүнө. Мен уже WebMoneyдин кошелегим турат, бул жакта автоматический. Ошого снимать этем азыр. Мен көрүп турган, 2 доллар. Азыр мен 2 доллар снимать этем. Бул жакта 2 цент калат ошондо. WebMoney. Бул жака 2 доллар жазам азыр. Окей кылам. Мына платеж в обработке. Вот. Эми акчабызды текшеребиз. Көрдүңбү? 2 доллар кетти. Эми мен кошелекке чыгам. Мына WebMoney кошелегим. WebMoneyге ушундай өзүңөр графический код кое аласыңар. Телефонго койгондой эле. Мына менде рублевый кошелегимде VMR деген рублевый кошелек. Рублевый кошелегимде 48 рубль 55 копеек бар. Долларовый кошелегимде азыр 1 доллар 66 цент бар. Долларовый кошелегиме кирем. Бул жака азыр где-то обработка 1 күндөн 3 күнгө чейин деп коет, бирок меники башта которгонумда где-то 2 саат, 3 саат, 4 сааттар келип атат. Акчам түшөт. Анан мен силерге дагы видеого тартып түшкөнүн көрсөтөм. Уже бул кошелектен силер картага кантип которосуңар? Перевод дегенди басасыңар. Мына на банковскую карта деген жери бар. Окуйсуңар да. На банковский счет деген жери бар. Вот. Банковский карта деген жерге киресиңер. Мына карта Visa и MasterCard и Maestro, 3 картанын түрү бар. Мисалы, Сбербанктын карталары обычно Visa Classic болот. Ошого болот. Бул жака номер картаны жазасыңар, 16 цифралык немесин. Астына суммасын жазасыңар, канча которосуңар картага. Бул жакта оплатить с кошелька деп турат. Менин кошелегим, ана ушу долларовый кошелегимден акча кетет. Окейди басканда кетет акча. Бул где-то бир течение рабочего дня деп бир күндө түшөт акча. Вот. Ошон үчүн көбүрөөк 5-10 доллар кылып туруп бир снимать этсеңер, бир картага которсоңор, кичине көрүктүү бирдекеге жарап калат. Ошо, достор. Дагы жакшы-жакшы видеолор тартып киргизип турабыз. Командага кошулгула, командага досторуңарды чакыргыла. Анан акча канчалык командаңар көбүрөөк болсо, киши, ошончолук доходуңар бийик болот. Суроолор болсо дагы кайрыласыңар WhatsApp'тан, электрондук почтага жазсаңар болот, жооп берем.